1 метр снос болот могул жер. Сиз чыгып алгансыз, караң, мына жерден эле байкалып турат. Мына кошунаңыздыкы туура, сиз чыгып алгансыз, ушул жагын бузуп жоксуңуз. Бул жерде 1 метр снос. Мына жарандарга уже айтыш керек, маалыматты бериш керек. Экскаватор менен. Дагы кобалар. Канча коба иштетет? Азыр данный момент сегиз коба. Дагы алты. Сегиз коба, эки экскаваторбу? Эки экскаватор. А дагы Жалпысынан жолдо 5 эки экскаватор километрди силер керек. алдыңар, туурабы? Ошону көбөйтүп башташыңар керек. Обязательно аны көбөйтөбүз. Мына рельстерди алдырыш керек баардыгын. Мына жерге келип калыптыр уже техникаларчы. А жеңил болот өздөрүнө эле алып кеткенге делечи. Ооба. А монтип казып койсо, кире албайт же чыга албайт. Маселе жаратат. Память болот да кичине өздөрүнө дагы жакка. Ну, бул жерде 5 метр снос экен. Бул жерде 1 метр снос. Но жарандарга уже айтыш керек. Маалыматты бериш керек. Эмтен секен бузуп, силердин кылып аткан ишиңерге тоскоолдук жаратпай даярдана бериш керек да. Мына үй кимики? Сиздикиби? Кандайсыз, жакшысызбы? 1 метр снос болот. Мына жер. Сиз чыгып алгансыз. Караң, мына жерден эле байкалып турат. Мына кошунаңыздыкы туура, сиз чыгып алгансыз. Эми мына снос кылып, өзүңүз бузуп, наракка эртелетип жылдырышыңыз керек. Бир ай убакыт бар. Бир айдан кийин анын жерде иштеп аткан экскаваторлордун баардыгын, өзүбүз снос кылбагандардыкын бузуп талкалап кетебиз. Анда мына сиздин строй материалдарыңыздын баардыгына зыян келтирип алабыз да. Ошон үчүн давайте эртелеткиле. Мына жерге жол салып атабыз. Мындайынан жол болот, төрт полосалуу, лотогу менен, озеленение и тротуар освещениясы мененчи. Ушундан аэропортко чыгып кете бересиңер. Түп түз. Пробка болбойчу. Ошон үчүн туура түшүндүрүп, уже ишти кете алып кете бергиле. Мына үй кимики? 5 метр снос илешип калыптыр. Бул азыр жок, эме кетип, өмүрө кетип, кеп калат. Келгенде айтып келиңиз, э? Уже айтып койдук. Сурашма деп жазып койсуңар, мынакей. Эми мага жылдырып, наракка эме алган эч ким жок болот. Азыр ар кимди жалдырып, чакырып келип, эме алдырып атам, мага майланып кетейин деп. Канча метр жылат бияк, ошону мага эме алып берсеңер. 2-3 метр тартып берип койгула. Жалгыз жашайм, жалгыз отурам, мына майланып кетейин. Мага жардам кылыңдар мага. Ушул жерге чейин. Ушул жерде экен. Болду, бияқта турат. Го. Эме А, ошо эме керек экен, а? Дарактан. Жерге чейин мына түртүп көчүрөт. Ага, ошо столго барат экен. Ушул жагын бузуп жокпуз.